Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ордолу Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен кара кашка бир келишкен өспүрүм камбардан сатылат экен. Маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Кандай өспүрүм чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу болобуз, туугандар. Камбар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ака, кандайсыз? Өспүрүмдүн ударын издегендерге өспүрүмдүн удары келиптир. Кара кашкасы, кара бакмалы. Мына сандыктагы чыкты, ака. Сандыктагы. Мына сандык. Жаныбар форманы, бычымды бериптир. Таза 2 жашар. 2 жашар кунан. Таза. Жаныбар сүзүрөм дейт го. Бойдогу бойду дагы бериптир, сынды бойду бериптир жаныбарга. Сынды бойду, ака. Берген, кудай кааласачы. Бул эми 2 жаш кунан дедің. Кашкасы да баягы сүрөттөгүдөй үзүк кашка экен. Текен бастыр, мына алдынан, аркасынан байкаңыздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына бааны бересиздер, издегендер байланыша бересиздер. Ушундай токтотсоң, мүчөлөрүн тартып коелу. Тартың, ака, бир. Зор кылып тартың, ака. Бул Калласын тартың, кашкаларын тартың. Кашкалары да үзүк кашка экен. Туяктары таза. Таптаза туяктары, кудай кааласа, ака. Бой канча чыгат, бой? Бир 65ке ала берет. 65ке ала берет. 65ке ала. Азообу бул? Миниле элекпи? Жок, эчтеке мине элек, ака. Миниле элек. Мына ата баягында палбан ат болот окшойт да моюндарда. Калланы караң, ака. Мындай секейин бастырчы, мына солууларын тартайлы. Жаныбар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мынакей басыгыны байкаңыздар. Узактан, жакындан тартып коелу. Узактан, жакындан көргөн көрүүчүлөрүбүз бар биздин. Мына. Камбар сүйрөйм дейт го, сүйрөйм дейт. Ака. Так. Кличканы эмне деп койдуң? Өтө жеңил, ака. Кличканы эмне деп койдуң? Кличканы, ака, Трон деп койдум, ака. Трон. Породасы кандай болду эми Трондун? Орус. Орус жылкысыбы? Орус жылкысы. Сласкадан кем эмес экен жаныбар, а баягындай бычым. Калланы караң, кулакты караң. Стойкасы, өзүнүн кармашы дегендей. Кулактары да чоң экен. 65 өлчө болот. 65 болот, ака. Ат кыламын деп ниет кылгандарга экен буюрса. Ака. Эми секен бастырып койсоң, бир басыгыны көрүүчүлөр менен көрүп байкайлы. Мына тур, көрүңүздөр, туугандар, Трон малдык айманаты. Баасына дагы токтолобуз. Баасын сиздер менен чогуу угабыз буюрса. Тени башына, жебичине жооп бересиң, Камбар. Жооп, кудай кааласа, ака. Жооп бересиң. Жооп. Тай көрүнүп эле турат, ака. Трон деп коюп койдуң. Трон деп коюп койдум. Эми Трондун баасы айтылабы? Трондун баасын, ака, 5,5 миң доллар коюм бул. 5,5 миң доллар. Аз маз ками бар, ака. Сүйлөшүүлөр, доставкалар болот коңшу мамлекеттерге. Кудай кааласа, болот. Номерлерди айтып өтсөң. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54. 54. 18. 18 номер менен байланышасыздар, туугандар. Эфирде Трон болду. Саламатта калыңыздар.